Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн биз Жалал Абад шаарында, Алтын базарында, туугандар. 12 октябрь 2024-жыл. Комплекттер баасы: кызыл алтын комплект российский 585 алтынды. Бааларын билип берейин, туугандар. Сиздер видеого алдын ала лайк кнопканы аябай тапа тап басып өтүп кетиңиздер. Каналга катталбаганыңыздар, каналга катталып койсоңор, ушундай сонун так маалыматтарды, иншалла, биринчилерден көрүп каласыңар, туугандар. Бул видеодо ушул комплекттер бааларын, сиздер чай, кофе даярдап, бул видеону шашпай көрөсүңөр, билесиңер. Ассалому алейкум, Роза эже, кандайсыз, ден соолук? Так, алтын комплект, бул кызыл комплектти биринчи жолу тартып аткан болсо керек бул 24-жылда? Ооба. Ошого баалар канча болуп калды комплекттерди, ошону бир маалымат сонун. Баалар видео. Азыр кичине көтөрүлүп калды, 4900дан баштап 5400гө чейин болуп атат. Заводуна карап айырмасы бар, күмүш ценасына ошондой кылып эсептеп беребиз. Так, жеңилден тартабызбы? Майли, жеңилирээкин тартып берейин, а? Ооба, макул. Өзүк. Кайсысынан баштайсыз? Так, бул жерде граммдары кичине оорураактары бар. Азыр мен жеңилин бул жактан көргөзөйүн да анда. Жеңилирээк комплект десеңиз, мыналар бар, мисалы үчүн двойной ободок. Азыр ушулар мода болуп атат, ташы жок, полный алтын. Бул дагы көрүнүшү сонун көрүнөт экен, жеңил. Ооба, мындай үйгө такканы дагы жакшы, удобный, мына шакеги илинбейт, таш башы жок. Так, бунун канча грамм, канча сом болот экен баасы? 6,72 грамм экен. Бул деле 34 300 болуп калат экен. 34 300 сом. Билбей эле коюп коеюн мындай. Так, 34 300 сом кымбат эмес экен мындай комплектте. Алар пустушка эмес да. Азыр мындай Бирок арзан, 25 000ге чейин деп сурагандарга мындай комплекттер бар, мынакей. Бул 25 000ге чейин чыгат. Булар пустушка, дутый комплекттерибиз. Бул көрүнүшү чоң көрүнөт экен да. Мен канча керек, ошондой пустушка эмес, жакшы комплекттерди көргөзүп атам. Азыр муну дагы эсептеп берем акчасын. 25 000ге чейин чыгат. Канча грамм болот экен? Так, Грамм. 21 500 болуп калат экен. 21 500 сомдон. Граммы 4,14 грамм. Жеңилирээк азыр, а? Жеңил Тойго. комплект деп сурагандарга. Көрүнүшү да богатый. Дутый комплекттерибиз ушул. Анан мынау бар, дорика. Ташы жок, жаш келиндерге бул дагы. Бул да азыркы тойго сезонго сонун көрүнөт экен, дорика. Сөкө салдыга жакшы. Так, 4,86 грамм экен. 4,86. 26 000 болуп калат экен. 26 000 сом. 30 000 тегерегинде дегендерге мына 26 000 сомго ушундай. 30 000ге чейин, 25 000 тегереги дегендерге ушундай комплекттерибиз бар. Так. Бул дориканын өзү баягы сүйгөндөрү көп аябай. Жарашыгы Шариковый сонун жарашат жаш алтын. келиндерибизге. И? Анан чоң аялдарга, апаларыбызга, энелерибизге мындай комплектибиз бар, Мадонна. О, бул аябай богатый экен да. Бул да дутый. Ооба, бул дагы пустушка. Пустушка. Дутый. Көрүнүшү чоң көрүнгөн, жеңил. Азыр эсептеп берем муну дагы. Азыр жеңиллерин көргөзүп атам. Ошондо 4,10 грамм экен. 4,10 грамм, туугандар. 22 500 болуп калат. 22 500 сом. Аябай жакшы экен, көрүнүшү бул Ооба, жеңил 50 000 жакшы. сомдук алтынга окшоп көрүнөт экен, а? Мына көрүп калыңыздар, туугандар, көрүнүшү бир Таш башы жок, илинбейт. Баягы берки эски советский алтынга дагы окшойт экен формасы. Ооба. Тоголок. Мадонна. Мадонна. Ошо жеңил комплект. Жеңил, арзан, вообще сонун. Так. Жакшы, азыр адамдар ушундайларды издегендер бар. Специально дутый, богатый көрүнсүн деп. Арзан Ошондой болуп атат. баага. Анан мындай бантик комплектибиз азыр жакшы келип атат мынакей. Так. Өтө кымбат эмес, жарашыгы эми сонун жарашат. Бул 34 000, 35 000ге чейин болуп калат. Россия алтыны. Анан кудду ошону мындай ташы жогунан бар, мынакей, бантик. Вау, бул матовый менен. Матовый менен глянцевый аралаш. Глянцевый аралаш экен да, комбинированный. Так, туугандар, мына көргөзүп кетейин. Анан азыр мыналарды жакшы сатабыз, бриллиант комплекттерибиз, мынакей. Ооба, бриллиант сурагандар болду. Булар билбейм. Арзаныраак бриллианттар. Так. Ошо сөйкө салууларга жакшы, жеңил, анча кымбат эмес, 55 000ге чейин болот. 55 000ге чейин. 5 000ден тартып 55 000ге чейин болуп калат. 45 000, 55 000ге чейин. Мына мындай бар. Бирөөнү тартабыз, сонун. Майлы. Бул чоңдор экен аябай. Мынанысын эсептеп берейин, э. Ооба, бул биринчисин орточосу. эсептең. Ошону чоңу мынанысы болот, мынакей. А бул чоңураак дагы бар, грамм. Ошону көрөйүн, а, анда. Ооба, чоңураак тартың биринчи. Бриллианты. Ошондо 10 Жакшысы. 23 грамм экен. 10-23 грамм, туугандар, комплект. 56 000 болуп калат экен. 56 000 сом, достор, эң чоңу 56 000 сом болот экен. Майда таштар болот экен да. Крошка, ооба, ошон үчүн арзан да. Туугандар, баягы бриллиант издегендерге 56 000 долларга канча болот, мен эсептеп видеого жазып коем. Доллар сурагандар дагы бар. 670 доллар болуп калат. 670 долларын да айтып кеткениңиз жакшы болот өзүчү. 670 долларга, туугандар, бриллиант комплект. И жеңилирээги канча болот экен долларга? Жеңилин эсептеп коеюн, а, 8,93 грамм экен. 8,93, туугандар, мына жеңил. 49 000 болуп калат экен. 49 000. Кудду ошол модель, бирок граммы жеңилирээк. Мына, туугандар, секин көргөзөйүн фокусту кармап. Так, доллар канча болот бул? Долларга эсептеп берейин, азыр эсептеп берем. 575 доллар болот. 575 доллар экен, туугандар. Мына 500, 600 долларга дагы жетпейт. Ушундай бриллиант комплект да Роза эжеге келип калыптыр сонун. Мындай. Адрести дагы, Роза эже, башынан айттым, азыр деле бир жолу айтып кетейин. Жалал Абад шаары, Алтын базарында, туугандар, баягы павильонго кириште оң жакта Роза эжени Роза Голд магазини. Иншалла, ушул жерден сурашып атат Оштабы деп. Биздин адрес Жалал Абад шаарында. Жалал Абад шаарында, туугандар, Алтын базарында. Так, бул дорикабы? Жок, бул дорика эмес, бул под бриллиант, бирок фианит. Мына жакыныраактан тартайын да. 585, кудду ошондой бриллианттары бар. 43 500 болуп калат экен. 43 500 сом ушул красота. Жарашыгы сонун жарашат. Граммы 8,66 грамм. 8,66 грамм. Ушулар келди жаңы. Анан богатый дегендерге мынандайлар бар. 4,02. Бунун коронкасу дагы бар экен да үстүндө, мына коронка сыяктуу. Общий грамм 10-14 экен. 10-14 грамм, 10 грамм, 10 граммдан кичине жогору. Акчасы 51 000 болуп калат экен. 51 000 сом, 51 000 сом. Бул бриллиантовыйбы? Жок, бул уже бул обычный фианитовый. Так, туугандар, ушундай бар экен. Долларга да эсептеп бериң да баасын. Бул долларду аябай көп адам сурап атат. Өзбекстандан көп көрөт экен бул алтынды баасыны. 593 доллар. 593 доллар, туугандар, мына коронка. Так. Жаңы келди бул дагы. Бул новинка. Новинка, ооба. Вау. Фианит бул дагы. Так, туугандар, жакшы көрүнүп атабы, угулуп атабы, жазып коюңуздар. Как слышно? Раз, два, три. 2,83 экен. 2,83. 9,66. 9,66 грамм общий граммы. 9,66. Так, 9,66. 48 500 болуп калат экен. 48 500 сом. Мына, туугандар, комплект баасы 48 500. Бул чоңу, кудду ошо комплект. 4 доллар болот. 564 доллар, э. Кудду ошонун кичинерээк комплекти бар, арзаныраак болуп калат, мынакей, 40 000ге чейин чыгат. Кудду ошонун эле кичинеси. Граммы 2,29. Бул жеңилирээк болуп калат экен да. 5,01. Арзаныраак болсо керек. 7,30 экен граммы, 36 500 экен. 36 500 сом. Мына, 40 000ге жетпейт экен, туугандар, 36 500 сом. Долларга да азыр 400. 427 доллар. Ооба, 427 доллар, туугандар. Так, ушинтип Өзбекстанды туугандарыбыз, бир туугандар көрүп аткан болсо. Жалал Абадта азыр таможня ачык, беймалал келип, Шведтен эми алып кетсе болот. Ооба, болот. Жолдор ачылып калды, Анан иншалла. Мынаныбыз мына ар дайымкидей жакшы кетип атат, жаңы комплектибиз. Массивный, сонун, граммлары оорураак, жакшы иштелген. Кудду ошонун круглый варианты бар. Мынакей. Бул канча сомдон, булар баасы канча Круглыйсын сом? эсептеп Могу берейин, а? вообще необычный экен, тоголок. 6,77, 4,60, 11,37 грамм экен. 11,37 грамм, туугандар. Сонун, аябай сонун жарашат. 59 000 болуп калат. 59 000 сом. Сом, 59 000 долларыбыз. Богатый, сонун комплектибиз. 690. 690 доллар. Кудду ошонун мына 690 төрт сразу доллар. көргөзүп кетти. Мынакей. Бул азыр кулону, цепочкасы, немеси, браслети менен мода болуп атат. Граммы 7,47, 4,44. Бул 12 граммга жетет экен. 11,91. 11,91 грамм экен общий. 11,91. 62 000. 62 000 сом. Достор, акча кармайм дегендерге сонун комплект экен да. Доллар. 725 доллар. 725 доллар, туугандар. Анан мына капля азыр аябай мода болуп атат, сразу көргөзүп коеюн. Ух ты, бул дагы чоң көрүнөт экен да. Бул дутыйбы? Бул литой. Литой алтынбы? Литой, ооба. Ух ты. Пустышка эмес, жакшы иштелген. 585 завод, оригинал. Капля. Азыр грамм Достор, тартып, капля көп. акчасын билип берем. Ооба. Так, ровно 11 грамм экен. 11 грамм. Мына кичине чоңураак. 58. Колдо ошондой чоң көрүнөт. Мына, туугандар. Сонун жарашат. Мындай алтында сүйгөндөр болот да, баягы чоң колундан көрүнүп турат. Так. Цепочкасы дагы аябай сонун. Канча дедиңиз сом? 58 500. 58 500 сом. Туугандар, 58 500 сом и доллар. 680 доллар. 680 доллар. Көргөзүп коюң. 680 доллар. Вау. Вообще аябай сонун. Богатый комплект. Так. Азыр мода болуп атат, ошо тренд. Трендте үлгүп калып. Мына эми жаңы келди. Мына массивный, сонун, ташы жок. Өзүнчө необычный Баягы комплект. необычный, ооба, мен мунун башкачасын 2 жыл алдын тарткан болчубуз, Бул дагы жаңысы Ооба, келди. бул андан да необычный экен. Бир, эки, үч, алты. Сөйкөсүндө алты полоскасы бар экен. Аябай Кичине богатый. чоңураак экен, а Көргөзүңчү. чоң эжелерге Эжеле, сонун ооба. жарашат, ооба. Так, акча кармайм дегендерин. Жакшы комплект. Азыр немесин билип берем. Граммын. Граммаж. Ооба. Так. Так, 10-11 грамм экен. 10-11 грамм. Бул дагы чоң. Пустышка эмес, 53 литой. 500. 53 500 сом, достор, мына 53 500 сом. Долларга канча болот? 53 500 сом. Өтө жакшы жарашат. 626. 626 доллар. Мына, достор, вау. Аябай чоң экен, көрүнүшү да чоң экен. Так. Анан дагы кайсын көргөзөйүн? Мисалы үчүн, мынабу дагы жакшы. Матовый, глянцевый аралаш. Мынакей. А, достор. Так. Европейский вариант булар уже. А, болду, болду. Баягы итальянский золото окшош тең модель. Ошонун моделинин красный золото бар. А. Бул да жеңил болсо керек. Анча оор эмес, Ооба, ооба. анча оор эмес. Жакшы эле. Азыркы мына сезон, той сезонго аябай жеңил жеңилдерин видеонун да башында тарттык. 8,65 грамм экен. 8,65 грамм. 8,65 грамм. Мына, достор. Ошо экен. Ух ты. 45 000. 45 000 сом. Комплекттин баасы 45 000 сом, туугандар. Сонун. Сөйкөсү дагы сонун жарашат. 526 доллар. 526 доллар. 526 доллар. Бул сөйкөсү. Мына сөйкөлөр. Трубочкага окшойт экен да? Трубочка. Так. Аябай сонундар бар экен дагы. Мына чоң бриллиантты тартып көргөзүп коелу. Мага аябай жакты ушул. Өзү бул ушундай стилди издегендер аябай көп да бизде. Бар, ооба, ошондойлор. Бул узунчак стилде. Туугандар, бриллиант экен. Висячий вариант. Бул висячий эмес, ошондой висячий окшош. Висячийси барбы? Висячий эмес, ооба, мындай узун, богатый сөйкө. Достор, мына висячий эмес экен. Английский замок. Бирок английский замок жакшы. Так, канча грамм чыгат экен бул бриллиант? Бриллианты жеңилирээк бриллиант сурагандарга, туугандар, баягы 3000 доллар, 4000 доллар эмес. 11,60 грамм экен. 11,60 грамм. 11,60 грамм. Так. 5,5. А бул? Мына, туугандар. Сөйкөсүн. Бул шакеги. Шакегинде. Сөйкөсү дагы сонун жарашат. Замоктору английский. Английский замок, ооба, пустышка эмес, булар литой, жакшы. Так, баасы 62 000 сомдон, туугандар. Арзан бриллиант. Тойго алам десеңер, ушундай вообще богатый болуп. 725 доллар. 725 доллар, туугандар, 725 доллар. Сонун видео болду, туурабы? Жеңил ушундай силерге бир комплекттердин бааларын, жеңил, мындай арзан, 30 000 теңгеге жетпей комплект и арзан бриллианттарды бааларын калтырып койдум. Сиздер лайк, комментарий, ушул видеону элдерге таратып коюңуздар. Группа дагы улантып кетебиз, иншалла. Да, 5-6 күндүн ичинде жаңы видео чыгат дагы, туугандар. Ийгилик. Кандай, комментарийге обязательно жазып коюңуздар, кандай алтындарга азыр спрос, кандай алтын тартып берейин силерге, туугандар. Ассаламу алейкум.